Үстүбүздөгү жылдын 20 августунан баштап бир жума бою Казакстанда Экспо 2017 эл аралык көргөзмөсүнүн алкагында көк бөрү оюну боюнча дүйнө чемпионаты өткөрүлөт. Бул оюн 28 августка чейин Казакстандын Астана шаарындагы ипподромдо болмокчу. Ага 12 мамлекеттен келген командалар катышары белгилүү болду. Буга кыргызстандыктар да катуу даярдыктарды көрүшкөн. Өлкөнүн намысын коргойм деген эр азаматтардан түзүлгөн курама команда 12 оюнчудан турат. Бул курама команданы даярдоо үчүн жетекчилик 1,86,000 сом акча бөлүп берген. Алгачкы даярдыктар Чолпон Ата шаарынан башталган. Дүйнө чемпионатына катышуу үчүн Кыргызстандын курама командасы 15 август күнү Астана шаарына кетишкен. Алгач биринчи топто Кыргызстан, Түркия, АКШ, Өзбекстан, Монголия жана Таджикстан менен тартышса, экинчи топтогулар Казакстан, Азербайжан, Россия, Венгрия, Кытай жана Афганистан кармашат. Өз тобунан жеңип чыккан команда финалга чыгат. Баса белгилеп кетчү нерсе, бул оюнда улактын ордуна муляж тартуу каралган. Учурда Кыргызстандан барган курама команданын капитаны аттардын акыбалы тууралуу айтып берди. Аттарды азыр жаңы эле аттар 100 кадам бери жол жүрүп келген себеби ошо аттардын арын жетелеп, ошо үчүн аттардын денесин жибитип, анан кийин биткенден сууга чөп чайнатып кайра оонотуп баарын бирсилеа ошентип саяга киризип азыр эмнедин иттерине коебуз. Аттар жакшы келди, финалган аттар жок, трамба жок, аттар да жакшы, денен жакшы келишти. Бул оюндун негизги максаты көк бөрү оюнун ойноп билип жүргөн башка өлкөнүн элдери менен достук мамилени күчөтүү болуп эсептелет, дешти уюштуруучулар. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.